Мен жумабек Пенжебек казакпы. Ошол 2013 жылы сары окуясы болгондо октябрда эмес, майда деле болгон тиги волнада. Ошого да барып как журналист катары чагылдырганы баргам, толук түрдө интернет булактарына салгам. Андан кийинки сары окуясы боюнча жети чактарды сары окуясы боюнча катышып, анда деле толук түрдө чагылдырып интернетке салып жүргөм. Адам мурун мени ошол окуя болгондон кийин сарылык балдардын бир нечесин камашты. Камагандан кийин мени чакырган суракка чакырышыптыр, мени күбө катары сурашып эле кайда коюп жиберишкен. 2016 жылы булар Садыр Жапаровду келет деген угуп калып, мурунку бийлик угуп калып эле мени алып келип эле күбө катары чакырып туруп эле анан айып токтому токушуп туруп эле жалган жалаа менен эле камап салышты. Бир жарым ай, эки ай сурак бергенден кийин эле тездик менен, өтө тездик менен бир инстанцияга беришти. Бир инстанциянын соттору 8 жыл берди, экинчи инстанция күчүндө калтырды, жогорку сот 8 жылды күчүндө калтырды жалган жалаа менен. Анан кийин ошол Садыр Жапаров келет болуп калганда мага бир нече жолу СИЗОго да киришти. Эми өмүрүмө коркунуч келтирген убактар болду, башкалар болду. СМБга 47-чи зонага киришти. Кирип алып, булар ар кандай сөздөрдү айтып, ушу мына 8 жыл алдың, эми түрмөдөн чыкпайсың, сенин бала чыккан ким багат деген сөздөр менен мага Садыр Жапаровдун үстүнөн жазып берип, кол коюп берип, биз соттон өзү өткөзө алабыз деди. Мен өзүм ошол камалганда көп ойлонуп жүрүп, бир нерсени сездим да, бир эле киши башкарып аткан Кыргызстанды, анткени алар айтып атышпайбы, мен эми 8 жыл күчүнө кирип кетти жогору соттон, жаңы жагдай болуш керек, кайра кантип чыгам десем, жок дейт. Биз жогору жак менен президент менен сүйлөшүп койдук, мурунку президент менен. Чыгасың биз айтсак, сен только Садырга кол коюп бер деп айткандай эле чыгарышты помилование менен. Мен бирок бул помилованиядан нааразымын, мен акталышым керек. Эми мына бийлик келгенден кийин эми элдер ойлошу мүмкүн, эми булар эмне айтып чыгышты депчи. Мына жаңы бийлик келип, Сооронбай Шарипович мына президент өзү выступать этип, коррупцияга каршы биринчи соттордон башталыш керек, баардыгын тазалайм деген бир үмүт пайда болгондон кийин айтасың да. Адам мурун кантип айтасың? Айтсаң эле баарын алып барып камап атса. Эми мен ойлойм, урматтуу азыр биздин президентибиз ушулардын баарын дыкат карап, мына жаңы келген прокурору, мына соттор бир адилеттүүлүккө жетет деп ойлойм да. Анткени Садыр Жапаров бүгүнкү күндө түрмөдө жөндөн жөн эле жатат. Ал деген кумтөр үчүн күйүп бышкан үчүн, кумтөр маселесин көтөргөн үчүн кыргыз эли үчүн жатат.